Кыргызстанда 600 аял ушул рак менен ооруйт экен. Өтө коркунучтуу бир оору келатат дегенде. Жаш өспүрүм кыздардын жатын моюнчасындагы рактын алдын алуу боюнча анда биз эмне үчүн 60га чыкканда, 50га чыкканда биздин аялдарыбыз оорубасын деп 11 жашында биз эмне кылышыбыз керек? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselam ala Resulillah. Урматтуу мекендештер, урматтуу калайык калк, сиздер менен Бакыт Ордосу Үйбүлөлүк Академиясынын алдындагы чай үстүндө программасында дагы бир негиздүү маселенин талкуусунда көрүшүп турабыз. Ал тема жаш өспүрүм кыздардын жатын моюнчасындагы рактын алдын алуу боюнча жүргүзүлүп аткан вакцинага тиешелүү. Вакцина бул орундуубу же орунсузбу деген темада талкуу кылабыз. Биздин бул талкууга келген коногубуз Гүлнара Зуфар. Гүлнара Зуфар эжекебиз 1992 жылы Кыргыз мамлекеттик медициналык институтун аяктаган, ал эми 1994 жылы клиникалык ординатурасын неврология боюнча аяктаган. Андан кийин өзүнүн кесибин өркүндөтүп өстүрүп, бүгүнкү күндө натуропат, ошол эле учурда диетолог жана профилактикалык жана ислам медицинасы боюнча адис. Андыктан урматтуу биздин көрөрмандар, урматтуу биздин катталуучулар, мен коногум менен саламдашып, эл менен да саламдашып алууга мен мүмкүнчүлүк калтырайын. Гүлнара Зуфар, кош келипсиз. Салам алейкум, рахматуллахи ва баракату. Ва алейкум ассалам, рахматуллахи ва баракату. Гүлнара айым, айтсаңыз бүгүнкү коомдогу пайда болгон бир толкун. Ал кайсыл дегенде элдин ортосунда, ата-энелер ортосунда өзгөчө. Бул биздин кыздарыбыздын жатынына чейин кирише турган кандай болгон мамиле деп кыжырат болгон ата-энелер дагы бар. А бирок кайра-кайра жасалган рекламанын артында бул дагы керек экен деп ынанып бараткан бир ата-энелер дагы жок эмес. Ошондуктан кыскача эң алгач бул эмне болгон оору, ушул оору тегерегинде кененирээк айтып өтсөңүз. Рахмат чакырганыңызга. Бүгүн мен расмий маалыматтарга таянып, маалыматтардын негизинде аны чечмелегенге аракет кылайын. Мисалы, бул булактардын бардыгы менде бар жана ар бир биздин Кыргызстандагы жашаган жарандар ачып бүт баарын ачып көрө алат да. Бул интернет булактарында бар. Бардыгы бар. Ооба. Эми ошону мен жөнөкөй сөз менен түшүндүргөнгө аракет кылайын. Себеп деген бул таталдуу медициналык терминдер бар, түшүнүксүз илимий терминдер бар. Аны көп адамдар окуса деле түшүнбөйт. Мен болсо муну эл түшүнө турган деңгээлде түшүндүрө тургандай кылып түшүндүрүп берейин. Мына азыр расмий булактарга таянганда бул жерде мынтип айтылып турат. Адам папиллома вирусунун вакциналары, бизге ошол вакциналарды сунуштап жатпайбы кыздарыбызга? Адам папиллома вирусунун айрым штамдары менен шартталган оорулардын алдын алуу үчүн арналган биологиялык препараттардын тобу деп айтылат. Бул вакцинасына тиешелүү болот. Вакцина тиешелүүсү боюнча. Эми бул оору жөнүндө айтканда, ушул оору жанагы жатын моюнчанын рагына каршы вакцина бизге сунушталып жатпайбы? Эми расмий булактарга караганда, муну дагы дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму айтып жатат. Биздин өзүбүздүн Кыргызстан саламаттык сактоо уюмунун чыгарган статистикасы эмес. Бул статистика дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунан сунушталып жаткан. Аны да биздин жарандарыбыз көрө алат. Бул жерден кичине бир тактоо жасап өтсөк, анда ошол адам папилломасынын вирусу аркасынан келген аялдардагы жатын моюнчасынын рагынын коркунучтуулугунун сигналын биздин саламаттык сактоо уюму бербестен, ал сигнал бүткүл дүйнөлүк тиякта жашаган
bütkül dünyalık sanat sakto uyumu sunuşta vatat. Alar gel vaytı vatat, sizler de korkunç bolup ketti. Ova. Sizler ayalınlarda nöşetkanda erterek jatının neğip kalıla, darılap kalıla dep. Tigiler. Je bizden salamat saktoodun kaysı bir kayrılu bolgon balarga. Bizde şunday korkunuş payda bolup kaldı. Kaysı bir kooptonu bar. Oşonduktan bizge jardam bergile dep. Bu kızıktuu suu şul jerde da. Sebep bizde bizdin suroo talaptarının negizinde emes. Alar bizge silerde uşunday bolup jatat. Degen nerse da bu. Эми алардын маалыматына это таянсак, анда биздин Кыргызстанда мына бул расмий сайтта ачып айтып атамын. Кыргызстанда 600 аял ушул рак менен ооруйт экен. Кыргызстан боюнча 600 аял. 600 аял. Жыл сайын. Ошондо анын ичинен өлүп калгандар ушул рак менен байланыштуу 300 дейт. Жарымы болуп жатат, э, ошондо. Анан кийин алардын программасын мен дагы ачып көрдүм. Булардын ким булга кызыкса, бардыгын жөнөтө аламын. Бул ачык булактарда. Общий коэффициент заболеваемости раком шейки матки на 100 тысяч населения 15,1 деп турат. Стандартизированный по возрасту коэффициент на 100 тысяч населения именно заболеваемости раком шейки матки 15,4. Анан совокупный риск рака шейки матки в возрасте от рождения до 74 лет төрөлгөндөн баштап 74 жашка чейин аялдар 1,6% да. Ушуга булар ушундай бизге цифраларды берип жатат. 1,6% бул ар бир 100 жашоочуга, э, же 1000 жашоочуга. Ар бир 100 000. 100 000 кишиге. Ар бир 100 000 кишиде 1 үтүр 6. Эми бул кантип айтсам, биринчиден бул жерде дагы суроолор сизде туулуп жатпайбы? Биздин өзүбүздүн талабыбыздан эмес, ал жактан келип жаткан маалымат. Эми алар бизге ушундай силер ооруп жатасыңар. Эми силер кыздарыңарды сактап калышыңар керек деп бизге ушул вакцинаны сунуштады. Сунуштады дегенде биз бул жерде дагы бир суроо туулуп жатат. Мындай биздин өзүбүздүн өлкөбүздө өзүбүздүн мамлекеттик органдар анчалык адамдардын ден соолугун анча ойлобогондор, кантип эле сырттагы болгон дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму биз жөнүндө катар ойлонуп калат. Гүлнара айым, бул жерде мен дагы бир суроо пайда болуп атат. Эгерде ошолордон келген сунуш болсо деле, бирок ушунчалык адамдардын, аялдардын жатынына чейин киришип алууга канчалык компетенциясы жетет? Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо уюму болсо деле, мамлекет ичиндеги болгон бир министрлик, мамлекет ичиндеги болгон бир уюм, калктын саламаттыгы жөнүндө алектенген мекеме. Бирок алардын канчалык айталык компетенциясы жетет? Мене түз эле барып туруп, аялдардын жатынына чейин барып, аны негип салганга, ар бир негип салганга. Бул жерде тарыхка кайрылышыбыз керек болуп жатат да. 90-жу жылдары мурдагы Советтер Союзунун өлкөлөрү, алар баардыгы кулап, СССР кулагандан кийин ар бир союз өлкөлөрү өзүнчө независимость көз карандысыз мамлекетке эгемендүүлүктү алды деп баардыгыбыз ушуну билебиз, э. Бирок мен документтерди изилдеп чыккандан кийин айрыкча 2 жылдын ичинде мындай түшүнүк келди. Эч кандай эгемендүүлүк жок Кыргызстанда. Биз толугу менен көз карандыбыз башка
Күчтүү өлкөлөрдөн. Күчтүү өлкөлөрдөн. Алардын программалары менен биз жашайбыз. Анан алар муну жасагыла десе жасайбыз. Жасабагыла десе жасабайбыз. Деп деген биз адам ар бир адам ойлонуп көрсө болот бул жерде. Мисалы сен акчаны башка донорлордон алып жатсаң, аларга көз каранды болосуң да, туурабы? Мисалы, мындай суроо берилди, муну деген мен немеден алдым? Расмий маалыматтан тоже. Так. Так, бул жерде саламаттык сактоо министринин орун басары Бүбүжөн Арыкбаевага суроо берилди дейт. Эмдиги жылы адам папиллома вирусуна каршы вакцина төлөнөбү деген суроого зам министра, министрдин орун басары мынтип айтты. Вакциналар жана иммунизация боюнча глобалдык альянстын колдоосу менен өлкөгө 368 000 доза вакцинасы алынып, 29 000 доза бюджеттен сатылып алынган дейт. 368 000'ден 29 000'i мамлекеттик бюджет сатып алган, калганын тигилер алгыла деп эле берген. Алгыла деп бизге как берилди да жүрүп. Кандай десем, белек катары берилди деген нерсе да бекер берилди деп айтып жатышат. Бирок ар бир ойлонгон адам билет. Мисалы, эч нерсе мындай эч бир жакшы нерсе бекер эмес. Бекер эмес, туурабы? Бесплатный сыр в мышеловке не бывает деген орустардын бир немеси бар, кыргызчасын сиз дагы башка түшүндүрүп берсеңиздер болот. Ошондо бирок ушул жерде бул эже айтып жатат. Бюджеттин эсебинен вакциналарды сатып алуу пайызы акырындык менен өсөт деп айтып атат. Демек мисалы бюджеттин акчасы деген бул кандай? Мамлекеттин казынасы, адамдардын салыгынан толтурулат, туурабы? Ошондо 29 000 дозаны биз өзүбүздүн акчабызга сатып алдык. Ар бир адам өзүнүн салыгынан, туурабы? Эми ушул пайыз өсөт деп айтып атат. Балким 10 жылдан кийин анын жарымын өзүбүз сатып алып калышыбыз мүмкүн. Сатып алып калышыбыз мүмкүн. Бул жерде бир дагы чоң бир көйгөй бар да. Бир жыл мурун биз муну алдын ала билгенбиз. Себеп дегенде белгилүү болуп калды да, мындай айтканда инсайдер деп коет. Ушул улуттук календарга ушул вакцинаны киргизилет депчи. Түшүндүргөнгө аракет кылдык. Бирок ага карабастан 7 декабрга уже 147 000 кызыбыз ушул вакцинаны алып калды, алды да. Анан бул өтө мындай жүрөктү оорута турган нерсе да. Себеп деген бул жатын моюнчасы рагы менен чындап эле адам аялдар ооруйт. Бирок бул сөзсүз түрдө ушул HPV вирус деген аны негиздейт деген эч кандай бир далил табылган жок менде. Кызыгы ушул жерде. Ооба, чындап эле адамдар оору менен ооруйт, аялдар. Бирок анын далили жок да. Булар айтып атат, бул жугуштуу дейт. Жугуштуу дейт. А бирок кайсыл себептер менен, кайсыл жол менен жугушу жөнүндө маалымат беришеби? Алар айтышат, бул деген ошол эле ачык расмий маалыматтарга ылайык. Булар мындай ойнош болгон. Мындайча айтканда тартипсиз жыныстык жашоо менен жашагандарда болушу мүмкүн деген нерсе да. Эми биз ойлонуп көрүшүбүз керек бул жерде. Эмне үчүн биз ушундай бул нерсеге ушунча каражат кетиришибиз керек? Но бул биринчи кооптондурган, ойлондурган маселе бул каражат маселеси. Каражат маселеси. Экинчиси? Экинчиси эми биз деген бул вакцина менен алдын ала эле биз ойлоп атабыз, что биздин кыздарыбыз ошондой жашоо менен жашайт деп.
Алдынан эле почва түзүп атабыз. Түзүп атабыз. Каалагандай жасай бергиле, биз силерге ошол папиллома жукпай турган кылып коебуз силерди. Ооба. Коркунучтуу жагы. Коркунучтуу. Анан мен вакциналарды дагы ачыктап берем. Алардын курамында эмне бар? Ошондо ар бир адам ойлонуш керек да, бул ошончолук керекпи же керек эмеспи деген нерсе. Анан бул жерде улуттук календарга киргизилди деп айттым го. Анан кийин сөзүм бурулуп кетти. Ушуну угармандарга да ачыктап өтсөк, улуттук календарга кирди деген сөз бул эмнени түшүндүрөт? Улуттук календарга киргизилди дегенден кийин бул сөзсүз түрдө милдеттүү түрдө таңууланган. Таңууланган мындай милдеттүү түрдө эмес. Бул жалпы калкка таңууланган дарылоонун процедурасы. Процедурасы да. Мисалы биз бала жаңы төрөлгөндөн кийин мындай ушул вакциналарды бизге сунуштайт го. Азыркы биздин закондорго ылайык ар бир адам кааласа алат, кааласа албайт. Бирок улуттук календарга киргизилди дегенден кийин ал сөзсүз түрдө мамлекет аны сатып алат да. Анан бул жерде көрбөйсүзбү? Мына ушул биздин министрдин орун басарынын сөзүнө таянсак, бюджеттин эсебинен вакциналарды сатып алуу пайызы акырындык менен өсөт деп айтып атат. Эми бул жерде мындай конфликт интересов деген нерсе бар да. Адам ойлонуп көрүш керек бул жерде. Себеп дегенде кызыкчылыктын кагылышы деген айтылат. Кызыкчылыктардын кагылышы. Кызыкчылыктардын кагылышы. Бул теманы мен изилдегенде бул нерсе кийин түшүнүктүү болуп калды да. Себеп буга чейин айтып келдик го, ушул эле статистиканы эсептерди бизде сырттан келет депчи, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму жактан. Эми кыскача дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму жөнүндө айтканда, бул уюм аты эле кооз көрүнөт да, дүйнөлүк депчи. Саламат сактоо. Сактоо деп сонун болуп айтылат. Бирок бул жерде түшүнүктөрдү алмаштыруу деген нерсе бар да. Подмена понятий. Мындай мисалы алардын ким финансирование кылат деген жерге кайрылсак, 79-80% аны жеке менчик фонддор, структуралар кар. Бизнесмендер. Бизнесмендер, ооба. Анын көпчүлүгү ири фарм компанияларда түзөт. Ошон үчүн ал жерде ооба, чындап эле ал жерге өлкөлөр кирет. Алардын салымы, кошкон салымы өзүңүз көрүп жатасыз. Эми калган 20% жалпы өлкөлөргө таркалып кетет. Таркалып кетет деген нерсе да. Анын Кыргызстан эч кандай салым кошпойт. Анан кандай эле дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму ушинтип бизге кам көрүп, кам аябай боору ооруп, бизге ушул вакциналар сунуштайт. Бул жерде бир чет это маселени чечип ачыктай турган нерсе улуттук календарга киргизилгенден кийин биз сөзсүз түрдө биздин ошол дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму менен болгон келишимге ылайык биз сөзсүз түрдө сатып алышыбыз керек. Сөзсүз түрдө биздин өзүбүздүн акчабызга бул вакциналар. Эми ушул жерге сиз токтолуп өттүңүз, бул баягы экономикалык жактан дагы адамдарды аргасыздыкка такап коюусу, экинчи жактан макул, биз ден соолук үчүн эчтекени аябайлык дейлик, аябайлык ден соолук үчүн берелик. Бирок ошол алынып келип аткан вакцина өзү канчалык деңгээлде ал ушул ооруга келген үчүн орундуу? Чындап эле бул оорунун алдын алууда башка арга жокпу? Айталык, аны эртерээк байкап калып, аны дарылап калган учурлар болгонбу сиздин как адис катары, ушул диетолог катары, профилактикалык медицинанын адиси катары? Сиз уккан жериңиз барбы? Айталык, бирөө
Бирок ошент оору деле алдын алып обнаружили чуть заранее и вылечили дегендей. Ушундай бир жолу бар мун. Же болду ал оорду бүттү ал приговорго. Ал оорду бүттү ошон менен өлүм менен аяктай. Негизи ооруларды кантип айтсам, ар бир оорууну жаратканыбыз ага шыпа бермейинче жөнөтпөйт да. Ар бир ооруга дарылуу ыкмалары бар, шыфасы бар. Бирок, сиз бардык байкагандай, эгемендүүлүктү алгандан кийин рак оорулары өзгөчө көбөйдү, туурабы? Аны мисалы расмий медицина, медицина эмне дейт? Алардын статистикасына, алардын расмий маалыматтарына таянганда, рак оору менен ооруган адам сөзсүз түрдө анын аягы мындай жашоосу менен коштошуу менен аяктайт да. Эгер ошону өткөрүп жиберсе же ооруп эле калса бүттүбү? Алар айтат, өткөрүп жибербегиле, сөзсүз түрдө скрининг өткүлө. Скрининг деген бул алдын алуу мындай көрүнүү, врачтарга көрүнүү деп айтышат. Ар кандай ыкмалар менен мындай обследование кылгыла дейт. Бирок бул нерсе баары бир аларды сактабайт да. Ошол 100% оорулардын 5% эле жанагындай катуу лучевая терапия же химиотерапияларды алгандан кийин 5% гана 5 жылдын ичинде жашайт. Калгандары 5 жылга жетпей эле каза болот. Анан бул көйгөйдү мен ойлонуп жүрүп, анан бул кандай эле биз мурун советтер доорунда жашап жүргөндө мынчалык санда биздин жарандарыбыз, биздин элибиз ооруган эмес деп ойлонуп жүрүп, анан кийин терең изилдөөнүн натыйжасында түшүнүктөр келди. Анан өзүмдүн практикамда мисалы метастазы деп коет, мындай эң жанагы рак оорулардын 4-чү стадия өтүшүп кеткен. Мисалы официал расмий онкология айтат, болду үйүңөргө чыгарып кеткиле деген оорулар ооруган адам айтканын өзүм практикам менен далилдей алам да. Себеп деген эмне үчүн мындай болуп жатат? Бул жерде расмий медицина, бул химиялык медицина, фармакологиялык медицина бир гана лучевая терапияны сунуштайт, луч менен, зыяндуу луч менен же химиялык жолу химиялык ыкмаларды бизге сунуштайт жана химиядан турган ар кандай дары дармектерди сунуштайт же операцияны алып салуу деген нерсени да. Чындап эле бүгүнкү күндө ушул бизге белгилүү болгон, бүгүнкү күндө биз айтып жүргөн медицинада эң күчтүү тарабы ушул да. Химиялык каражаттар, луч жана ошого тиешелүү терапия, анан үчүнчүсү кесип алып салуу. Ушул үч жагы менен көпчүлүк адамдар мындан башка дарылоонун жолу жоктой кылып эмне кылып алышкан, кабылдап алганбыз биз. Бирок ал андай эмес да. Ар бир оорууну, ар бир оорудан адам айтса болот. Бул жерде расмий медицина менен химиялык медицина менен ага карама каршы турган табигый медицина. Табигый медицинага адам Алла Таала адамды качан жараткан болсо, ошондон бери бул практика жүзүндө келип чыккан медицина да. Анан рак ооруларды айыктырат. Бирок алга жол жок. Себеп дегенде жол берилбейт дегеним да. Мисалы табигый врачтарга жол берилбейт, расмий медицина бербейт, аны сындайт. Мисалы менин коллегаларым башка чет өлкөдө жашагандардын көбү өлүп кетти, өлтүрүлдү деген айтса болот да. Ооба, өлтүрүлдү. Себеп деген болгон проблемасын
açıktağan adamdı, alar çok kılganğa hareket kılışat, amda aytkanda. Вот. Ошон үчүн берсеңиз эң сонун болот. Эми ошондой мамиле мамиледен чыккан оору биз өзүбүздүн кыздарыбызды тарбиялоо менен алдын алуу кылса ошол натыйжалуурак болмок. Өтө натыйжалуу. Себеп деген бул оору менен ошондой адамдар ооруйт. Керек болсо булар айтып атат, биз эркек балдарга дагы 7 жаштан баштап саябыз деп айтып атат. Бул эмнени билдирет? Алардын оюнда алар эмне? Алдын алуу эле биздин балдар жанагындай гомик болобу? Туурабы? Алар айтып атат, алар дагы бул вакцинаны алыш керек. Алардын максаты бүт эркек бала болобу же кыз бала болобу аны дагы пландаштырылууда. Значит, алдыңгы сөз адамдардын репродукциясына чектөө, адамдардын репродукциялык потенциалын түшүрүү болушу да мүмкүн экен да анда. Ооба, себеп деген азыр биз вакцинанын курамында эмне бар экенин ачыктаганда анда бардыгына белгилүү болуп калат. Бул кооптуу же зыяндуу депчи. Азыр өлкө мындай вакцинага үгүттөгөндөр көп өлүндү жана ал вакцинага каршы чыккандарга бөлүнүп калды. Анан бул биздин көрүүчүлөр өзлөрү чечиш керек. Ооба. Ооба. Значит, бүгүнкү ушул түздөн түз адам папилломасынын вирусуна тиешелүү сөздөрдү жана ага байланышкан вакцинага болгон тиешелүү болгон сөздөрдү уккандан кийин анда биздин жарандарыбыз өздөрү чечим кылсын. Биз эч кимге эч кимди таңуулабайбыз. Себеби дегенде биз болгону адамдарга туура маалыматты жеткирип коюуну эмне кылып атабыз? Эмне максат кылып атабыз? Айтсаңыз Гүлнара айым, бул дарылоого мүмкүн болсо канча пайыз мүмкүнчүлүккө ээ? Айталык баягы эле айтып өткөн сөз да кайталанганга туура келип атат. Себеби дегенде бүгүнкү күндө мындай бир тенденция түзүлүп калбадыбы? Мен өткөндө ковид болгон мезгилди башыбыздан өткөрдүк дагы. Анан ар бир жолу эле бир медицина министрлигинин саламат сактоо министрлигинин бир өкүлү чыгып туруп эле анан мына 3 айдан кийин бизге келе атат, же болбосо 10 күндөн кийин бизге кирет, анан 20 күн калды деп ошол тиги мынтип көзү менен күзөтүп тургандай сүйлөштү да. И мага ушул абдан жаккан жок. Себеби дегенде биздеги мурдагы ошол даанышман дарыгер адамдар айткан экен, адамды айыктыруудагы биринчи ишеничтүү кадам ага жайлуулукту жана нени баягы ток пейилдикти сунуу. Ал эми биринчи адамды ооруткан нерсе ага коркунучту жана кыжаалатчылыкты киргизүү деп. Мына ошол алдын ала чыгып бизге мына 10 күндөн кийин кирет, мына бизге 2-нчи волна келет, анан 3-нчү волна келет, анан 4-нчү волна келет деген сөздүн өзү адамдарды оорутуп аткан жокпу? Абдан сонун суроо бердиңиз, Аким агай. Себеп дегенде өзү бардыгы билет. Врачка барганда ар бир врач айтат: сен эмне кыжалат болдуңбу? Ошон үчүн ооруп калдың деп айтат. Туурабы? Бирок буга чейин эч кандай буга мындай илимий далил жок болчу. Анан расмий медицина буга дагы далил бере албайт да. Мен изилдөөлөрүмдүн натыйжасында немец доктор Райк Хаммер деген врач, ал өтө көп компьютердик сүрөттөрдү жана компьютерная томография деген бар го КТ, көп ооруларды мындай изилдеп анан ошол байланышты илимий негизинде тапты да. Мындай адамды коркутканда, мына силер өлөсүңөр, мындай өтө коркунучтуу бир оору келе атат дегенде, ошол эле маалыматтан ар бир адам өзүнүн жашоосу менен коштошкусу келбейт. Мына өлүп калат экен, бул кандай белгисиз бир кандай бир вирус деп коркконунан эле жанагындай, балким анын денесинде жашап келеатканда эле кайсы бир эмне бир жашырылып турган нерсе ойгонуп алат. Ойгонуп алат. Бул жер, бул биздин мээбиз менен байланыштуу. Мээбизде ошол конкреттүү бир жери козголот экен дагы,
Анан коркуу сезим болгондо, өлүм менен коштошуу коркунучу болгондо, бул сөзсүз түрдө жанагындай өпкө ооруларга айланат. Бул нерсеге мен бул жанагы немец рак хамер ушунун далилдеген илимий жолу. Далилдеген. Ал жаңы немец медицинанын негиздечүсү. Анан бул материалдар бар. Ким танышкысы келсе, окусу келсе, окугусу келсе, мен ачыктап айтып бере аламын. Гүлнар айым, айтсаңыз, бул орун алдыда вакцинадагы вакцинанын вакцинадан башка арга калбай калды деп айтуунун деле анчалык орду жок экен да анда. Таптакыр орду жок. Анда айтсаңыз, биздин бизде өспүрүм кыздарга, өспүрүм кыздарыбызга ошол вакцина менен эмдөө жүрүп жатса, ошол вакцина туурасында кененирээк түшүндүрмө берип өтөсүзбү? Вакцинанын өзү, анын составы, ал эмнеден турат? Ал эми сизден эмне үчүн сурап атасыз? Сиз адис катары, биз билбейбиз ал нерсени. Ошондуктан кыскача вакцина тегерегинде сөз кылып берсеңиз. Биринчиден вакцина жөнүндө айтып берейин да. Адам папиллома вирусунун вакциналары адам папиллома вирусунун айрым штамдары менен шартталган оорулардын алдын алуу үчүн арналган биологиялык препараттардын тобу деп айтылат. Эми вакцина демек биологиялык препараттардын тобу. Аны ачып карайбыз. Биологиялык каражаттар эмнени түзөт? Биологиялык каражаттарга вакциналардан, вакциналар, кан препараттары, аллергендерди, соматикалык клеткалар, ткандар. Бул значит башка айвандардан чогултулган биологиялык бөлүкчөлөр. Бөлүкчөлөр болушу мүмкүн. Рекомбинантты белоктору, бактериофагтарды камтыган биологиялык тектүү медициналык буюмдардын тобу дейт. Вакциналар ушул топко кирет да. Анан буга дагы эмне кириши мүмкүн? Буга канттар кириши мүмкүн, белоктор кириши мүмкүн, нуклеиналык кислоталар же алардын мындай татаал аралашмасы. Биологиялык препараттар, заттар, клеткалар жана ткандар сыяктуу биологиялык объекттер болушу мүмкүн деп айтып атат. Эми сиз туура айтып койдуңуз. Биологиялык препараттар ар кандай табигый булактардан алынат. Жаныбарларда, микроорганизмдерден алынат. Биологиялык препараттар да биотехнологиялык ыкмалар менен синтезделет. Синтезделет дегенде, мындай айтканда, бул эми биз генная инженерияга келип жатабыз да. Значит, ар кандай жаныбарлардан алынган клеткалар менен аралашмасы же бир ачыткы белоктордун немеси жаңы түзүлгөн нерселер ошол оорудан сактайт деп бизге сунушталып жатат да. Так. Бизге биздин кыздарыбызга гардасил менен гардасил сунушталса керек. Ооба, мен интернеттен карадым, ошо гардасил экен. Гардасил. Гардасил. Гардасил да, бул жерде да бир кызык маалымат. Вакциналардын күтүлгөн коргоочу таасири алгачкы эмдөөдөн кийин кеминде 4,5 жылга созулат. Булар айтымында да. Мунун ошол вакцинанын өзүнүн таасири. Таасири. 4,5 жылда биз кыздарыбызды сактайт экен. Значит, 4,5 жылдык аралыкта ал таасирин сактап турат. Андан 4,5 жылдан кийин ал өзүнүн денеге биротоло отуруп кетет дагы коргоочу эмнеси калбайт. Коргоочу механизмдер түгөнөт. Түгөнөт. Эми бул жерде мындай логикалык ой жүгүртсөк, мисалы, бул сөзсүз түрдө жанагындай туура эмес катнаштардан болгон оору. Бизде биздин 11-14 жашка чейин кыздарга сайылып атса, анан ал нерсе 4,5 жылга чейин эле созулса, анда бул жерде мааниси эмнеде? Эмне үчүн биз ончолук чоң рискке барып атабыз? Мен дагы суроо берейин дедим ушуга байланышкан. Өзү деги эле макул, биз айттык, баягы ден соолукту биринчи кезекке койдук.
ertenki uluttun geleceğin birinci gezike koyduk. Anan oyladık, gel gele bizge bütkül dünyalık salamat sakto uyumu bizge kam görüp, bizge bekar vaksina beri vatkanda aybın içinde albaşımız gerekli deyip aldık. Anan giyin bunun onca ters tasirin kanca aralıkın içinde biz bayağı alabız. Sebedegen de sizce oracakta aydınız, bu oru menin 60 yaştan giyinki ayarlar oyulup dediniz. Doğru mu? Şunu da doktor ötsöngüz. Bunu bul sizde aytkandan logikaga jatkan mesele be? Eger de bul özünün potensialın saktoo mekanizmin 4,5 yılın içinde tügötüp alsa, anda biz emne üçün 60'ka çıkkanda, 50'ye çıkkanda bizim ayarlarımız oor basın dep 11 yaşında biz emne kılışıbız kerek. Şol yerde suroolor tuulup jatpaybı. Her bir adımda bul nerseni bilgen adam bular özleri aytkan orunun çeçmelöösündö 50'den 60'tan giyin ayaldar oruyt deyip. Alar özleri de aytışat. Alar oşintip aytatışat. Aytışat. Anan ele misalı biz uşu vakcinanı saydık deyili. Al 4,5 yılga çeyin iştet eken. Emne kerek var birinci soru. Anan giyin misalı bizim kızlarımız azır 11 yaştağı kızlarımız 40 yıldan giyin anı giymizildi. Alar orudu uşul oru menen joruvadı. Mana ben şu nerseye ben soru ben başımı katırıp atkan basit şu bolcu da ateneler şunu oylandı bakın. Ben size aytıp atkan atenelerde de bu jerdeki bolgon ilimi terminlerdi, je bolsa medicinal terminlerdi düşünbeyt bolgonu kayra kayra reklamadan çıkıp bol uluttuk kalendarda bekitilgen vaksina alonu vaksina bekir vaksina alıp kalgıla sebedegende mınday oru menen köp eller oru atışat. Kırgızstan'da dağı müntep 600'ge jakın kişi oruyt, anın 300'ü müntep ölöt desene, no, men oylayım, balkım sizde malımat bardır. Men uluttuk onkologiyalık borborgo barıp, oşunun jetekçisimen oturup kalsam, anın aytusunda joğun içegenin jana aşkazan rağının görsötkücü abdan ile çoğun. Bunun janında bul eştik emes. Мен ошону эстеп алып туруп айтып атам да, ал кишиде айткандан караганда бир жылда где-то бир республика боюнча 12 миңдей киши эмне болот дейт, ушул рактын аркасында коштошот дейт да. А бул 300 киши болсо анда эмне үчүн 300 киши үчүн республика боюнча кыздарыбыздын жатынын ошол аяктагы бир бизди тааныган адамдардын колун эмне тийгизишибиз керек эле? Ооба. Абдан туура жыйынтык кылып жатасыз. Ушул нерсени ойлонгон адам чыккан натыйжага ар бири биздин ата-энелерибиз ойлонуш керек да. Эң биринчи жоопкерчилик ата-энелерде бүгүн, э? Жоопкерчилик ар бир ата-эне билиш керек. Эң биринчи орунда аларда жоопкерчилик. Себеп деген сиздин кыздарыңыз жабыркап калса, эч ким буга жооп бербейт. Вакцина өндүрүүчүлөр жооп бербейт буга. Эң кызыктуусу. Ооба, алар кызыкпайт дагы. Башында кызыкпайт. Сиз өтө чоң каражатыңыз болсо дагы, миллиондогон тыйындарыңыз болсо дагы, эл аралык сотко берсеңиз дагы, аларды ута албайсың. Аларды ута албайсың. Себеп деген алар деген өздөрүнүн мыйзамдары менен, мисалы, Америкада вакцина өндүрүүчүлөрү мыйзам менен алардын жоопкерчилигинен бошотулган да. Анан биздин Кыргызстанда буга дагы ким жооп берет? Жанагы 2020 жылы өткөн эмдөөдө дагы биздин министрибиз айтты го, мен жооп берем деп. Ал кетти орунан, орундан бошотулду. Эми буга ким жооп берет? Макул жооп бергенде дагы ошондон жабыркап калган биздин жарандарыбыз, элибиз эмне кылат? Адис катарайсаңыз Гүлнар айым. Бул эми ушу вакцина тегерегинде бир аз элге түшүнүп бердик. Оору тегерегинде түшүнүп бердик. Анан мунун кээ бирки казустук орундарына дагы токтолдук. Эмне үчүн? Эмне үчүн ал 4,5 жылдык таасирдик механизмге ээ болсо, биз эртеңки 40 жаш, 50 жаштагы мезгилде эмне кыла атабыз, күтүп атабыз. А эгер де биз 40 жыл, 50 жылдан кийинкини дагы күтсөк, аны ким бизге изилдеп, анын чыныгы оң же терс таасири бар экендигин аныктап берет. Анан кийин
Ушундай болгон вакцинага канчалык кооптонууга же шектенүүгө болот? Как арис катарысы. Бул мен айта албайм. Мен сизден түшүнүп отурам, бул мен кызыма бердирбейм бул нерсени. Мен кызым дагы мектепке барганда айтып келди, ата мен ушундай кылып туруп, келди дегенде мен айттым, кызым ал нерсеге сен такыр эмне болгон, макул болбогон. Кокустан сени биз азыр сайып коюп элек, кен атаңа түшүндүрүп коюбуз деген болсо да көнбөгүн. Деп мен эмне кылдым, кызыма түшүндүрдүм. Менин кызым быйылкы как раз ошол 8-нчи класска барат. 8-нчи класстагы 7-нчи, 8-нчи класстагы кыздарды эмне кылаттыр? Булар эмне жүргүзүп аттыр? Ошондуктан адис катары айтсаңыз, канчалык муну кооптонгонго болот, канчалык ишенгенге болот? Муну деген жанагы сайылып жатканда, сайылып жатканга чейин ар бир атаэне ошол гардасилдин курамында эмне бар экенин кызыгыш керек да? Гардасил деген препаратты интернетке кирип эле ошол жердеги курамын танышып чыксын. Дагы ушул жатын моюнчанын рагына каршы экинчи вакцина, бул Cervarix деп айтылат. Анын коммерциялык аты башкача да. Анан эми ар бир адам ойлонуш керек, менин кызыма эмне сайылып жатат, курамында эмне бар? Буга чейин өтүп түшүндүрүп кеттим. Мисалы, бул биологиялык препараттарга кирет. Жанагы жаныбарлардын ар кандай нерселери болушу мүмкүн дегендей да. Эми ошол эле мен расмий булактардан ачып көргөндө ал жерде айтылып жатат. Алюминий бар деген. Алюминий бул темир да, алюминий темирдин жезин бир түрү болобу? Түстүү металлдардын бир түрү. Анан алюминий мисалы адистер баардык айтат, алюминийден болгон кастрюляны иштетпегиле деп. Караңыз. Анткени алюминий бул нейротоксичный металл. Именно мээнин клеткаларын уландыра турган. Ошончолук коркунучтуу, э? Ошончолук коркунучтуу. Анан алюминийдин өзгөчөлүгү, мисалы биздин мээбиз, мозг, кан менен ортосунда өзүнүн тосмосу бар. Аны орусча гематоэнцефалический барьер деп айтылат да. Эми ошол алюминий бул гардасилге кирет да. Ал эч кандай тоскоолчулук көрбөй ошол гематоэнцефалический барьерден өтө алат. Гематоэнцефалический барьерден көп заттар өтө албайт. Бир эле алюминийде мүмкүнчүлүгү бар аны тешип өткөнгө. Тешип өткөнгө алюминийдин өтө мындай жеңилдиги бар да. Ошол нерсе гардасилге кирет. Айтып кеткендей, бул нейротоксин. Буга далилдер толтура. Ким кызыкса бере аламын. Болот. Дагы экинчи курамы полисорбат 80 деп аталат. Полисорбат 80 деген мисалы ар бир адам кремдерди колдонот, шампундарды колдонот, самындарды же жана башка майларды денесине сүйкөт. Ошолордун ичинде дагы полисорбат кирет да. Полисорбат 80 деген нерсе бул мисалы аралашпай турган нерселерди аралашууга жардам берген зат, шарт түзгөн зат да. Орусча бул айтылат, он уменьшает поверхностное натяжение деп. То есть алардын жанагы тышындагы болгон барьерди, тоскуч чел кабыктарды ал эмне кылып турат экен да, бекемдеп турган. Жумшар бекем болуп ар бир мисалы заттын өзүнүн чектери бар да. Эми ал бир суюктук экинчи суюкка аралашуусу биз билебиз, мисалы кээ бирки заттар таптакыр эрибейт, туурабы? Бул эрибей турган нерселерди эрите турган нерсе да. Ошол үчүн полисорбат 80 вакциналарга көп вакциналардын ичинде курамында болот. Анан ошол эле ачык булактарга кайрылганда полисорбат 80 бул дагы
өтө зыяндуу, кооптуу зат. Вакциналарга СМАПтын да агасы бир бөлүгү кошулат дейт. Азыркы Гардасил менен сиз айтып аткан экинчи түрүнө да кошулабы жокпу? Сөзсүз түрдө бар, э? Сөзсүз түрдө бар. Ар бир атене ошо сайлардан кызына алардан мурун кана көрсөчү эмнени мага кызыма берип жатасың. Же күмөн санагандар. Күмөн санабагандар деле атенелер ошончолук бул сактайт менин кызым деген ишенген адамдар, ишенген атенелер дагы жөн эле карап көрсүн. Бул биз муздак сууну ичкенден коркобуз, туурабы? Анын денебизге киргизген нерсенин жок, муздак суудан дагы баягы кээ бир учурда келип туруп, алманы жуубай бере калсаң асманы түшүп кеткендей корккондор бар го. Алманы эле жуубай берип койсоң, а бирок сиз айткандай моундай болгон заттарды түрү эле денесинде отургузуп коюу, аны менен чогуу жашатып коюу, бул канчалык кооптонгонго жана канчалык шектенгенге же ишенгенге жоо экен да бул. Алла ыраазы болсун. Үчүнчү дагы бир кооптуу нерсе бар. Бул жерде это ошол вирустун белогу, рекомбинантный белогу бар деп айтылат да. Рекомбинантный деген нерсе бул генная инженериянын ыкмасында чыккан бир белок. Таптакыр мисалы жаратылышта кезикпеген. Анын түбү жок нерсе. Синтез. Эми көбүнчө ал компьютердик моделированиянын негизинде жасалат. Мындай генная инженериянын продукту да чыккан нерсе. Элге түшүнүү болуш үчүн ГМО зат. Ушул гардасилде ГМО дрожжевой белок бар. Мынакей биз ГМО тамакты жегибиз келбейт. Аны элестеткиле бул адамдын канына кирсе кандай болот? Гүлнар айым, айтсаңыз, ушул кайсыл өлкөлөрдө эми маалыматтардыга мүмкүн ээсиздир. Кайсыл өлкөлөр ушул вакцинаны буга бизге чейин алып келишти? Жана ошо жалпы дүйнө жүзүндөгү алган адамдардын саны канчага жетти бүгүн? Вакциналар өндүрүүчүлөр негизи бүт дүйнө жүзүндөгү өлкөлөрдү мындай айтканда монополия кылып алышкан да. Анткени расмий медицина азыр мисалы ВОЗго кайсы мүчө өлкөлөр болсо, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун мүчөлөрү болгон болсо, ошолордун баардыгына сунушталган вакцина да. Ошол үчүн ушул өлкөлөрдүн көбү алып калышты. Анан терс таасирин, зыяндуулугун биринчи өзү ошол Америка Кошмо Штаты деле жабыркап калган кыздары, алар тукумсуз болуп калгандары, анан ошол алган учур бир көп жылдар өтпөй эле майып болуп калгандары ачык бар. Ачык азыр көрсөтүлүп атат алар. Көрсөтүлүп жатат. Бирок муну биз түшүнүшүбүз керек. Мисалы расмий маалымат, каражаттар алар чыгарбайт, себеп деген биз билишибиз керек, ал кимге таандык, ал дагы мындай айтканда менчик адамдардына кирет да. Ошол үчүн биз билүү үчүн мен кайрылат элем, адамдар кызыгыш керек, анан альтернативдүү маалыматтарды дагы, чындык көрсөткөн маалыматтарды окуп, анан иликтеш керек. Анан өзүнө жыйынтык чыгарганга мен ата энелерге ушул нерсени сунуштайт элеңиз. Урматтуу ата энелер, урматтуу өспүрүмдөр, албетте биздин бүгүнкү берип аткан берүүбүз бул кайсы бир адамды өзүнүн алып аткан багытынан токтотуп коюуну же кайсы бир нерсени бирөөгө таңылоганды каалабайбыз. Болгону биз адис катары бир конокту алып келдик. Ал адис өзүнүн билген билими менен, өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп атат. Ал эми тандоо сиздердин өзүңүздөрдө калат. Мына ошончолук кооптуу болгон
ошончолук коркунучтуу болгон. Биз айтып аткан жуулбаган алмадан өзүбүздү айласак, анда мына ошол бизге белгисиз болгон курамдан турган вакцинаны кызыбыздын денесине отургузуп коюп, анан эртеңки күнү анын ден соолугун күтүү канчалык логика ылайык экендигине өзүңүз чечим чыгарасыз. Гүлнар айым, айтсаңыз, бул папиллома өзү эркек деп аял деп өзүндө бар бир оорулардын түрү экендигин биз түшүнүп калдык. Эгер де ошончолук коркунучтуу бар болгон болсо, аны эмнеге мынчип коркунучтуу кылып көрсөтүп атышат? Бул папиллома вирусу деп коркутуп бизди коркутуп жатышат. Буга чейин деле мисалы ар кандай вирустар менен коркутуп келатат. Вирустарды расмий медицина бул бир коркунуч зат деп эсептейт да. Бирок аны мен изилдөөнүн негизинде азыр толук түрдө 100% менен айта аламын. Жаратылышта бул кезикпеген нерсе. Буга чындык илимий негиздемелер бар да, ошону тастыктаган. Коркуткан вирус деген нерсе жок. Ар бир адам билсе жүрөгү тынчтанат менин оюмда, туурабы? Ушу жугуштуу оорулардын бул дагы жугуштуу ооруларга кирип атпайбы жанагы вирус папиллома человека да? Жугуштуу ооруларын себеп болгон вирустар буга чейин табылган жок. Көп маалыматтар бар. Мындай вирус табылды, мындай тигиндей вирус табылды, жанагы биздин өпкө оорулардын себеби болгон жанагындай колобок вирус деп айтылып жатат. Бирок эң кызыктуусу ал вирустар табылган эмес. Буга чейин мисалы 2020 жылы өтүп кеткен окуялардын негизи ошол бизди коркуткан вирус болгон. Анан 1 миллион еврого чейин конкурс жарыяланды. Ким ошол вирусту таап, анын болгон геномун чечмелеп берсе, илимий негизинде. Кечеги 20 жылкы вирустон. Вирусту, ооба. Аны чечмелеп берсе, ошого ушундай сыйлык деп айтылды. Буга чейин, ушул күнгө чейин андай изилдөө табылган жок. Эми бул ушул окуялар көп адамдардын ойлонтура турган окуялар өтүп кетти го. Бул дагы менин изилдөөлөрүмө мындай түрткү болду да. Андан терең кандай тереңдеп кеткенден кийин 2016 жылы немецкий микробиолог Штефан Ланка деген адам ал дагы конкурс жарыялайт 2016 жылы. Ким кызамык вирусун тапса, ошону далилдей турган илимий изилдөөлөрүн документтерди сунуштаса, ошол 100 000 евро алат депчи. 3 000 ашык изилдөөлөр ага сунушталды. Анан алны териштирип 6 изилдөө калды. Ошол 6 изилдөө дагы илимий ыкмаларга негизделбеген чечим чыкты. Анда биз бүгүнкү күнгө чейин балдарыбызды сайдырып келген кызамык алдын алуу боюнча вакцина бул жөн эле сайылып калган нерсе болуп калабы? Ооба, жөн эле сайылып калган. Сиз буга чейин түшүндүрүлгөндөй биологиялык препарат болуп турат. Анын ичинде жанагындай ар түрдүү кошулмалар. Кошулмалар, ар кандай белоктор. А бирок вирус жок. Аллах Аллах. Анда бул жерде уюшулган бир чоң акчанын эле жытынан башка эчтекени сиз сезбейт экенсиз да. Ооба, ким буга жок, тигиндей мындай деп айта турган болсо,
Dalil dengisi gelse. Gelse, büt bulaklar açık türde dağı bar bular. Anı tapsa bulut da. Stefan Lanka, 2016 yılı. Gülnara Ayman'da buğa çeyin de özünüzü sunuşunuzda ayıp öttünüz. Şol üspürüm kızlarınızda, alardın atanelerinin jakındarına, değil de jatlı komşuluklarına, adis qatarı, emni sunuşlar da ayıttınız. Şol özgüçü kızlarınızdın jatınına teşeli bolğun. Kızlarınızdın ertengi urpaq uluğu, biz tayınğan dil adamımız, ayırlarımız da, tora kızlarımız da. Özgüçü kırgız eli az illerden bulsak. Az el bolğunda dağı al akırkı mezgildegi bolğun önügüüz, ösüüüz san jağına gelgen jurda. Akırkı qatara tüşüp kaldık. Uşul uçurda uşul negizlerde eski alıp durup kanday sunuşlar da aytatılıңыз. Buğa çeyin men aytıp kettim. Orlardın köbeyüşü egemendüülükti алгандан кийин болдук. Анан эгемендүүлүк эмне экенин биз акырындык менен түшүндүк. Эми өзүбүз аз сандуу эл болсок. Өзүбүздү сактап калуу үчүн, андан ары өнүгүү үчүн биз табиятка кайрылууну сунуштайт элем. Дарылоо ыкмалалыгынын табигый жолуна. Табигый жолуна. Себеп деген химия, мисалы химия башка сөз менен мындай эл түшүнгөндөй болсун, пластмассаны жесең же пластмассаны сайсаң сен айыгасыңбы? Химия айыктырбайт. Адамды айыктыруучу нерсе бул табигый жолдору. Адам өзүн өзү таза тамакка өтүп жана физикалык ыкмаларды кылып, физкультура дегенде жакшы буга чейин биз коркунуч сезимдер дагы оорулар жаратат деп айттык го. Ошолордон алыс болуп, ашыкча сестенүүдөн, ашыкча коркуудан улак болуш керек. Ооба, мен ошону жок кыла турган маалымат бердим азыр. Адамдар коркпош керек. Жугуштуу оорулар негизинде ошону негизги болуп боло турган себептер табылган эмес. Муну адис катары айта аламын. 100% менен ошон үчүн биздин ата-энелер эч нерседен коркпой, жанагы табигый тамактарды ичип жеп дегенде эң башкысы бул жерде бул баягы жыныстык жашоого тиешелүү оору болуп атпайбы? Ошондуктан ошол жакка келген учурда балдарга туура тарбия берүү. Жөн эле туура тарбия. Мисалы, булар эми кандай адам жанагындай жолго барбаса эле мындай оорулардан алыс болот. Гүлнара Зуфар, сизге чоң рахмат. Өтө пайдалуу маалыматтарды алалык сизден, адис катары. Ал эми биздин жалпы мекендештер, урматтуу биздин көрөрмандар, мен дагы бир жолу белгилеп айткым келет, биз сизге болгону туура маалыматты бергибиз келди. Ал эми туура маалыматтан кийин туура жыйынтык чыгаруу же ал нерсеге көз жумуп коюу сиздин өз каалооңузга кала берет. Сиздер менен кийинки чай үстүндө берүүбүзгө чейин саламатта калыңыздар деп, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.